Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала Исра сүрөсүнүн 36-аятында: "Инна сам'a вал басара куллу улайка кана анху мас'ула". Садакаллахул азим. Инна сам'a, албетте, сенин угууң, вал басар, көрүүң, вал фуад, акылың, ой жүгүртүүң, бардыгы Аллах Тааланын алдында сурала турган нерсе. Оюңду түздө, көзүңдү түздө, уккан нерсең жакшы болсун. Дүкөнүңө келген клиентиң барбы, башкага жаман ойдо карап, жакшы экен, башка экен деп оюңда да буза турган болсоң, пикириңде буза турган болсоң, кыяматта буну Аллах Тааланын астында жооп бересиң. Жараткан Аллах Таала хадиси кудусте мындай дейт: бегана, чочун болгон аялдарга карагандык шайтандын ууланган назара, бир октордон бир ок. Кимде ким Аллах Тааладан коркуп, бир чочун аялга карабай койсо, көзүн кайтарса, Аллах Таала айтат: ал адамдын жүрөгүнө ушундай ыйман берем, ал ыймандын лаззатын, даамын сезет дейт. Жараткан Аллах Табарак ва Таала өзүнөн корко турган бизге такваны насип этсин.